Туугандар, Талас шаарынан жакшы жерде жайгашкан, баардык шарттар менен жаңы салынган эки кабаттуу чоң там сатыкка чыкты. Жанында эски там менен, 6 соток участокто, номер 3 орто мектептин эле тушунда болуп калат, туугандар. Бул Сарнабаева көчөсү, мурдакы Кыргыз көчөсү, Бердикай баатыр, Фрунзе көчөнүн ылдыйкы көчөсү болуп калат. Так эле силерге түшүндүрөбүз. Центрге жакын жерден болгону 10 мүнөттүк жол. Мындайча айтканда, локациясы жакшы жерде, туугандар. Ошондой эле бул көчөдөн таза суу, канализацияга кошулган, документтери таза. Узун туурасы 16га 5 болгон, ушундай узундан салынган эки кабаттуу чоң там экен. Бул эски тамда жилой ремонт керек. Тамдардын огороду хозпостройкалар менен. Видеону алыстай туруңуздар, тамды сиздерге тартып берели. Тамдын айнектери пластик айнектер коюлган, эшиги алюминиевый экен. Үйгө түз эле киргенде бул жери коридор, прихожка, лестницадан экинчи кабатка көтөрүлүп кетет жана сол жагында чоң зал жайгашкан, туугандар. Көргөнүңүздөрдөй, толугу менен ремонт болгон, евро ремонт, жакшы обойлор чапталган, үстү натяжной потолок, полдору паркет, ошондой эле жакшы люстралар тагылыптыр софиттер менен жана ушундай болгон жакшы эшиктер коюлган, туугандар. Оң жагында кухня экен. Бул жагы дубалдары декоративный штукатурка, бул жактыкы. Үйдө отопление бар, ушул кухонный гарнитуралар калат, туугандар. Бул жагы душевая, санузел, ысык суу, муздак суу кирген, раковина, унитаздар коюлган. Душевойдун ичи да толугу менен жасалыптыр. Биринчи кабатта бөлмөлөрдү көрсөттүк, экинчи кабатка көңүл буруңуздар. Там жаңы эле салынган, толугу менен бүткөн, бир аз майда жумуштар калыптыр, ушул лестницаны сырдап, ушул сыяктуу. Экинчи кабатка көтөрүлгөндө ушундайынан узундан коридор кетет, туугандар. Бул жакта уктоо бөлмөлөрү жайгашкан. Бул жагында жаш балдардын уктоочу бөлмөсү бар, жидкий обой экен дубалдары, айнектер да күн күйбөйт да, ичи жарык болот, жылуу. Жана бул жакта ата энелердин уктоочу бөлмөсү бар. Бул айнектерден силерге там локациясын көрсөтүп берели. Тушунда эле номер 3 орто мектеп көрүнүп турат. Достук банянын эле жанында болуп калат. Мечит дагы бар. Ошондой эле бул Пушкин көчөсүндө, паркта салынган, туугандар, жаш балдарга. Бул жагында дагы эки бөлмө бар. Бул жакта дагы бир спальная комната. Жана бул жагында кенен спальня экен. Бул жакта малый зал кылып койсоңуздар болот. Дубалдар обои, үстү натяжной потолок. Тамдын ичин толугу менен көрсөттүк, туугандар. Көргөнүңүздөрдөй, там жакшы абалда, ремонту менен, баардык шарттары бар, жаңы салынган там экен. Топ газ ушул тамдын артында өзүнчө салынган, келип жагып бересиздер. Печка коюлган ичине. Ошондой эле интернет кабелдер да тартылыптыр. Жакшы жери, мектеп, бала бакчанын эле жанында, базарга, центрге жакын болот. Ошондой эле бул эски тамдын ичинде ремонт кылып, жилой кылып койсоңуздар болот, туугандар. Бул жакта банясы, очоккана, склад, чакан огороду менен. Ээси 78 000 доллар сурап жатат, сүйлөшүүлөр болот. Кимге кызык болсо, төмөндө номерге чалыңыздар, так силерге түшүндүрүп берели. Бул Бердикай баатыр, Фрунзе көчөсү, номер 3 орто мектеп, Достук банядан бир аз өткөндөн кийин сол жак бетке жол бар, ушул Кыргыз көчөсүнө кеткен. Ушул көчө менен кайрылып, кайра солго бурулганда сол жак бетте 138 номурдагы там, эки этаж там көрүнөт. Бул өзү тупик көчө, туугандар. Же болбосо бул жак Маяковский көчөсү менен келсеңиздер болот.